Эй, шерменде болбойсуң, элдин баары эле ушул жерден шым алып, анан кийип көрүп, анан кетип атат. Бар, кий. Э, кийбей эле коеюн. Тур, кий. Жалжайган оозуң менен. Жаш баладай болуп шым кий десең эле, бир азап элиңди көрөйүн. Мурда кийин кийбесең, элиңди көрөйүн, мунуң деле даңдай алчылып калат экен. Эй, мунуң эски го. Эй, сал эски экен, бирок сапаты жакшы экен, айланайын, качествосы жакшы экен. Ушуну 3000 сомго албадымбы? О, жашшаба саткан балдардан сурансам деле түшпөй койду, бирөөнүкү эле жок, 3000 сом, эже, деп туруп алды. Эй, акча коротуп, ушуну 3000ге мине аласың я? Эми өзүң тапкан акча, өзүңүн кара жаныңан аямак белең ошо 300 сомдукту? Ий, өлөт өлүңдөн, 3000 сомдукту 3000ге алдым, адамды адаштырып өлтүрөсүң деди. Мунуң батпай атат. Оф, эй, сенин эле размериң кандай батпайт? Батпай атпайбы, бутумду кысып атат. Эмне деп эле дөөрүп атат, эй? Шым качан бутту кысчу эле? Келип көрбөйсүңбү өзүң? Бир шым деп кие албай, ушуну күйгүздү көрөйүн, каякта жүрөт, эй? Туфлини чеч, шымды чеч, анан жаңы алган шымды кий да, туфлини ичинен кийип албай. Мен улам чечип, улам кийип эле жүрө беремби сага? Э, анда батпайт да тигиниң. Чеч шымды, чеч туфлини, чеч, эми жаңыны кий. О, ичиңдеги ич кийимди дагы чеч. О, ички шымыңды дагы чеч. Жан, турчу, ички шымды эмнеге чечмек элем? Эй, жаз келип калды, эй, түтөп бүксүп өлбөйсүңбү? Чеч аны, гамашың, эй. Чечпей эле коеюнчу. Эй, чеч дейм, апай. Чечпейм. Апай, эй, чеч деп атам мен сени. Э, мына. Эй, турсаң кара. Таппай койдум. Кантип таппайсың? Баш жагыңа койбодуң беле түндө? Келеси болсуң буя, турсаны да адамдын баш жагына коебу? Эй, баш жактагы тумпучкага салбадың беле? Тартмайын тартып көрбөйт белең? Көрдүм, анын жаңы экен. Эй, ошо жаңыны кийсин деп салгам да ошага. Азыр жаңысын кийип алып, анан жайда эмне киймек элем? Эй, бир жумадан бери ушинтип жүрөсүңбү, анан турсасы жок? Калп эле өлмүш болбочу. Күздөн бери эле ушинтип жүрөм го. Жи, ушу эркектер ушу күйгүзөсүңөр да, бир турсаны эптеп кие албайсыңар, анан дагы эркекпиз, эркекпиз деп жүрөсүңөр. Ошонун баарын абалдар, силер кылып атпайсыңарбы? Эми силердин турсаңарга дагы аялдар күнөөлүүбү ошо? Ана ким күнөөлүү анан? Аялдар, силер болбосоңор, бизге турсанын эмне кереги бар эле? Э, турсанын кереги жок болсо, бар, көчөгө жылаңач чыгып кеткиле анда. Чыгып эле кетем, чыгып кетпегенде эмне? Бар, чыккан. 300 сомдук шымды 3000ге алдым деп элге журтка шерменде болгондон көрө, турсасы жок эле жүргөнүм жакшы. Бар, нерсиме тийбей, чык анда көчөгө. Чыгып эле кетем. Бар, чык. Чыгып кетем. Колуңан келсе чыгып, чыгып кет. Эй, шерменде, эй, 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 шерменде, эй, элиңди көрөйүн, шерменде ит болдук эми, элиңди көрөйүн, эй. Эми каягына кетти эми, элиңди көрөйүн, турса сен, элиңди көрөйүн. Эл көрсө да, ушул абысыным көрбөй турса болмок, элиңди көрөйүн. Эми баарына жаят эми бул. Жетинчи каналдан жаман, элиңди көрөйүн, жетим. Ой, жеңеш, ой, жеңеш, шарманда болду, шарманда. Отур, сүйлөшөлү. Е, жеңе өлдү. Тынччылыкпы, эмне болду? Ой, шарманда. Эмне болду? Ой, маяктан келип атсам, канагам алдыда алдыман түрсүгү жок встречный өтүп кетти. Ой, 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 ой. Кайнагаң ошентип нервке тийип бале болду. Ой, ой. Болду эми, жыргабай эми. Ой, ой, анан жылаңач бир ам куник көрүнөт экен го. Алдыңан өттүбү кашай? Алдыман шундай встречный өттү. Жакшы сүзүп албасын да. Ой, ой, акам көрүп алып, шундай денелер менен майда майда бүдүр чыгып кетти. Ой, ой, ой. Ошентет эми, жинти. Каягына кетти? Эмне бала болду? Дагы уруштуңарбы, жеңе? Э, магазинге келип шым алып атканбыз. Анан эле жалжаңдап эле, анан кийин шымды кийип көрбөй, мен деген кетишим керек. Ой, кое тур десем болбой кетпей бериңдер, шерменде. Вай, вай, вай. Келерим темселеп. Ой, ой. Бала эле болду. Акам жиниян бир жүдө тез келеттир да, вай. Билесиң го элиң. Акаң жини келбей эле, өзү жинди болуп калыптыр элиң. Ошондой болуп калыптыр, ооба. Ооба. Муну. Себеби муну көйнөк сизге кичик келип эле, сиз көйнөккө катта келип калыпсыз го. 3 жылдан бери кием ушуну. Ой, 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 ой. Эки жака кийерге кийим жок элиңди көрөйүн. Эми келип отурсаң эле баары көрүнүп калат элиңди көрөйүн, эптеп кымтынып Акам менен сымтынып. Дагы урушупсуңар да. Эй, урушабыз да, билесиң кан. Ой, эмеге келдиңер эле өзү? Ой, кичине бир кичине тыйын тапкан экен. Ошого бир шым-пым алып берип коеюн десем, элиңди көрөйүн, жалжаңдап бүтүп өлтүрбөдү баарын. Турса. Өзүңүзгө эми бир беле алдыңызбы, жеңе? Мага эне могуну алдым, элиңди көрөйүн. Мына жакшы экен. Бирок карап алгыла деп атат. Ооба, оору жугуп атат да ушуну. Оор. Мунуну алдыңызбы? Ушуну алдым. Жеңе, эскиңизди мага бериң. Эмне кыласың эскисин? Ой, сиз эскисин ыргытып берет экенсиз. Ооба. Мен мындай ортосунан бөлүп, эки балама топу кылып кийдирип коем муну. Жылуу болот экен, чындап эле. Ысык өтпөйт да, жакшы. Ооба. Биягыны топу кылам. Мыерини кыркып жана чайнекти оозго шама тоскуч кылам мыерини. Болот. Мынагыны балдарга рогатка кылып берем, мынандай кылып, мына мындай кылып. Ой, туура айтасың. Бүт детскийдин баары ушул жерден чыгып калат турбайбы? Сен билесиң, сен кыйырсың. Молодец. Вай, акам менен дагы урушупсуз да, жеңе. Ой, акең ушу күйгүз. Вай, бул эркектер шундай айван болуп калышат, э? Вай, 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 мен деген калай калат булар да. Баягы күнү мен эми кайныңыз менен шундай урушуп, бир балаларды айтып, мээм оорутат. Коя сеңе таа теңелбей кетип калайын деп туруп, туалет жака кетип атсам, каяка кетип атасың дейт. Туалетке кетип атам десем, туалетте бок барбы дейт. Ооба десең? Ама туалеттен эмне продукты барбы жейинди го? Ооба десең. Ойлонбой эле сүйлөшө беришет өзү. Эркек. Мээси жоктур. Ооба. Жеңе, силерге акамдын настроениясы бар. Жини ушундай тез келет да акам жини. Эми сиздерге деле жаман болду. Акам эми кыжалат болот да, жеңе. Мына үйлүү турмуш курганыңарга 30 жыл болуптур. 31-жылы кетип атат. 31 жылдан бери бала көрбөптүр. Ооба. Ооба, 30 жыл 1 жылдан бери үйгө келип алып, рас энеме арызданат акам. Шуну аганыма 31 жыл болду. Али битте төрөбөй түшүп, согон жогу канабат деп рас жамандайт да сизди келип алып. Кара жерге мен согун чогум канат албай кыйналышып атат ушулар эми. Энди акам өзүдө эм бар. Ооба десең. Манандай суукта шымы жок жүрсө, каяка согун жок канат өзүнөн. Туура айт. Бирок жеңе, согон чогуңуз канабаганы менен айга 1-2 марта мурдуңуз канап, көзүңүз көгөрүп атат го. Канга кан элиңди көрөйүн. Эй, неме үйүңө барам, бир жумадан бери көрүнбөйсүң, 1,5-2 жумабы же? Үйүңө барсам эле чоң кара кулп илинип турат. Бир жака бардыңбы сен? Неме? Лайлака төркүнүмө бардым эде. Отурушап алар жакшы. Отурушат, Лайлака төркүнүмө барып келдим. Жөн жай эле барып келдиңби? Менден катта акам кызыны күйөөгө бир ошого бардым. Бактылуу болсун деме, ооба. Мына көйнөктү эми ошол жактан кийдим. Ой, сонун көйнөк алып алыпсың. Неме? Мен акеңе кыжалат болуп атып, муну сурабай калган турайм, неме? Штапель да. Штапель. Штапель, э? Ооба. Мунун дагы штаны болчу беле, элиңди көрөйүн. Неме, жокпу азыр? Вай, штанны кантип? Вай, лейлекте күн жүдөм ылык экен. Ошондой ылыкта штаны менен кийип алып, килки жыттанып кетейин мен. Ооба десең. Жакшы барып келип алдыңар, жакшы узатып алдыңарбы? Ооба, немеге жүдө алыска кетти кызы. Каяка? Акамдын кызы. Кыргызстанга эле кетти. Тойдо келип алып эми ушу биздин ушу аялдар ушундайбыз жаман да. Ооба десең. Катта жеңем келип алып, раса тополоң кыса болобу? Мен силерди сыйлап, кызыңын күйөөгө берип аттыр деп силерге помбаркты алып келсем, силер мага кирбишин сап коюпсуңар дейт да. Шербет. Эй, эки жаштын бактысын ойлобойбу эми бир. Шуну айтсаңыз. Ооба десең. Шундай жинибизди келип. Бирок келгендерди жакшы узаттык. Ооба, жакшы узатып алдыңарбы? 6 катын, 3 эркек келдилер. Жакшы, жакшы. 6 катынга баардыгына бирден помбаркыт койдук. Жакшы. 3 эркек келген экен, анын ар бириге бирден тон койдук. Тон койгонум эмнеси менин жүрөгүм. Эй, мындай жүгүндүк, мындай неме кылдык деп сүйлөсөң эми тон койдук. Ай жок, ар бириге бирден тон койдук. Эй, күйөө балага да тон койдуңарбы? Ами акаларга тон коюп, анан күйөө балага кантип тон койбой коесуң? Бул Эмне деген салт эми? Ой, бир элден бир элге келип атса, тон койбой уят эмеспи энди? Эй, жүгүндүк деп айтчы, мындай кичине бир таазим Ой, эттик сиз деп. түшүнбөй атасың, э. Э? Тон койдук дейм, тон бар го, алиги кара тондон ар бирин алдыга бирден койдук. Эриңди көрөйүн, чапанбы? Сарпай кой, сарпай кийгизген турбайсың. Тон дейт ону бизде. Кайра кайра тон койдук десең, мен дагы жаман ойлоп атпайм беле. Ой, ошо караны бизде тон дейттер да. Тон, Ошону. ооба, тон дейт. Ар бирге бирден тон койдук. Жакшы. Нарынга бердик. А, Нарынга турмушка. Ошол жака кеттилер, ооба. Каяка барса деле бактылуу болсун. Энди бактылуу болсо болду да. Ооба. Ошол жеңе, ошол жака барып Жакшы келип. экен, жакшы узатып алдыңар. Жакшы. Анда Барып жакшы келдик. жолуктуң, эй. Менин дагы как раз настроением жок эди. Акеңем бекити, бирдеме алып алдым эле, жолуккаң жакшы болбодубу? Мындан кичине бер. А, коюң, жеңе, Алсын. ой, коюң, Коюң. коюң, жеңе, өзүм мазам качып, я, галаты болуп турам, коюң. Ой. Коем, о. Ой, коюң, ондо кой, макрур нерсени көрсөтпөң мага, бай, коюң. Кандай макрур болмок эле, келем, о, кызын узатып атыптыр кудалар. Ой, коюң, мен узатып аттым бе да, акам узатты. Эми ошоңон атап бир тост сүйлөп неметип коелу. Коем. Коюң, Чистый мына кыргыз арагы, кыргыз арагы. Макрур кылып, макрур Макрур нерсени. Сакырысы жок эле. Кармай. Кармап турмун. Кармама. Ой, веле, вообще макрур кылып берипсиз, бар жокту. Эй, неге макрур болот? Ушуну эле эми эле чоңойбодук беле, карманбы? Тим эле макрур дейт мага кел. Майли, жеңе, мен ичпейм, сизге шерик болуп кармап турам, жеңе. Коем, эмнеге ичпейт элең? Иштеп кыйнабаң энди, Кой, ооба. кой, кой, кел, кел эми. Ой, маанай деле жок. Өзүм жол жүрүп, раса мазам качып. Ооба десең. Энди пиче жакшы болдум эде да. Эч нерсе. Кел, мо жакшы кылып коет, чарчоо басат. Коюң, жеңе, Эки сизге жашка шерик кичине болуп бактылуу кармап болсун турам. келем. Ичпейм, жеңе, өзүңүз ичесиз. Кой, эптеп алып бер. Коюң, ондай макрур Жакшы нерселерди тост мага сүйлөп жаман кой. үйрөтпөң, жеңе, Маанайда коюң. жок болуп атат, өзүң көрүп атасың, кел. Коюң, жеңе. Келем, эч нерсе болбойт. Кичинекей эле чекушка эмне болмок эле. Кел. Ой, ошондон башталат да. Мына кыргыз ара таза. Сарсын болбойт. Ааламга кеткен жол айылдан башталат дегендей, алкаштыкка кеткен жол чекушкадан башталат, жеңе. Жашы чекушка боюнча эле жүрөбүз, кой. Кичине эми, кичине болсо дагы. Келем, тост сүйлөп. Майли, жеңе. Эме дейбиз, энди акама капа болоң энди. Ой, эми капа болуп каяка барам эми? Онун болушу шо да энди, эме кыласыз энди. Ошондой. Майли, болуптур, жеңе. Ошо эки жашам бактылуу болсун. Оо, Сиз да акам менен бактылуу болуң. Эми Алладан эми, Алла насип этип бир күнү берет ошо. Ооба, Алланын колунда экен баардык нерсе. Алладан тилең, ака. Эми ака деп коем да, жеңе. Куда? Ака, мен катуу чочуп калыптым, караңчы. Ой, ушинтет элиңди көрөйүн. Баарын ака детип встречный өтүп кылат элиңди көрөйүн. Эми Алладан тилей бериң. Ооба. Алла эле бербесе, акамды айла кабаптыр уже. Ооба. Майли, жеңе, ошо акам менен кошо бактылуу болуп, сиз ham бала чакал, бакар чакар балалуу болуп, көйүп кеткиле. Ал, ал. Ал, ал эми. Калган уккан деле жокмун элиңди көрөйүн, ал. Кола пола да алып албаппын бир крут мурут. Кел, могу чачты бир белең. Вай, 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 вай. Жеңе, үрүяченин айраныга жуупсуз да башыңызды. Ошону билип калган как раз эртең. Вай, үрүяченин айраны жүдө популярный биздин маалада. Нак айран. Ооба. Вай, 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 вай. Кой, мен дагы Вай, алып вай, берейин, вай, ошо вай, эки вай. жаш бактылуу болсун. Ух. Кетип атканына караң, кетип атканына. Вай, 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 вай. Көптөн бери ала элекмин эми, алып коеюн, э. Ух, түз өзүгө барып тийди да. Ух. Сәл мазам качып турат да. Элиң тура бир беле алып. Жеңе. Бир закуска алып албаймынбы десең. Азыр, азыр, жеңе. Ана Бишкекте кызым чалып атат. Алло. Сүйлөш, сүйлөш. Сүйлөш, салам айт. Алло, кызым, кандай, зорбусуң? Иштериң болуп атабы? А мен эми отурам, путум ооруп. Пул мулам сабайсыңар. Сен дагы эле швеядабысың? О, маякта элдер айтып атат го, паланчанын кызы көпүрөктү үстүгө чыгатымыш деп. Көпүрөктү үстүгө чыкпа, кызым. О жерде суук тийип калса, кийин чоң апаңа окшоп согон чоң канабай калат. Ушу мен согун чоңум эле беле болду го элиңди көрөйүн. Көпүрөктүн таги да тур, кызым, макулбу? Ким? Чоң апаң, чоң апаңа көзү отурат, сизди сурап атат. Салам айт, салам айт. Салам, салам деп атат. Болуптур, кызым. Жакшы иштегин, а? Бул мынам сагын саксаңдап өлүп кала тургандай болуп жүрө бербей ал жерде. Ооба. Болуптур, кызым, майли. Салам. Мына балаң болсо жакшы да, монтип кабарлашып турат, неметип турат, жакшы да. Баланын баары базарда жакшы. Ооба. Карабайсызбы, бизде же. Эмне болдубу, жеңе? И куяйынбы кичине? Ушундайсыз да, анан баштап кой, адамды мелетем кылып койгон заманда, вай. Макур эле, макур дегениңен уялып калбадым белең. Энди өзүмө келгенде баары жакты кыра кыласыз да энди ушундай. Мындай. Вай, жеңе. О арабандыктарга окшобой даңгал даңгал эле коюң аны. Ошондой эле кылың, жеңе. Ооба. Сен ичпейт окшойт деп. Келиң эми, жеңе. Өзүңүз бир беле деп коесузбу? Эми мен бирдеме дейин эми анда. Жолукканыбыз үчүн, айланайын. Эсен аман барып келипсиң, абысын, ынтымагыбыз күчөй берсин. Жолуккан сайын ушинтип жолугуп туралы, жеңе. Ошентелик. Сен жакшы болуп калдың, чарчаган басылып, Вай, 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 ушундай. Раса бадандарым жылып зор болуп калсам болот. Ошентет. Мага дагы берки абысыным үйрөткөн деп. Ошондой эле жылгап калдым. Неме? Ой, эки жаш бактылуу болсун эми. Каяка, Нарынга барабы, башка жака барабы, бактылуу болсун. Биздин кызды алды, каалайбы, каалабайбы, бактылуу болот, жеңе. А, болот. Ошо энди өзүдөн көрсүн, биздин кызды алды. Ооба. Өз ордуна күйөө баланы тарбиялап алар эми келип. Майли, жеңе, я көп сүйлөй берет экенсиң. Ооз кургап кетти, жеңе. Ал, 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 ал. Бай, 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 бай. Бөдөнөнүн сүтүдөй жорголойт го, жайнабар, бөдөнөнүн сүтүдөй жорголойт го. Ооба десең. Бирдеме алып албаппыз эле көрөйүн. Азыр о базарга кызымы ташап коюп кеттим эле местага. Чал, чалып атат. Алло. Эмне болду? А? Эмне шарманда? Тынччылыкпы? Эмне, налог болуп кетти? Вай, качан? Азырбы? Вай, вай, кызым, жок, кирбе, кирбе, ордуңа туруп тур, шеерде туруп тур. Вай, жеңе. Тынччылыкпы? Эмне болду? Шарманда, кызым айтып атат, сиздин күйөөңүздү айтып, абам төсүгү жок базарга кирип кеттилер дейт. Колу бутуңуз жылыбай жатса, буттарыңыз муздап атса, анда инь-ян гелди сунуштайбыз. Инь-ян гелди шыбаганда эртең менен шыбасаңыз кечке чейин жылуу жүрөт, кечинде шыбасаңыз таң атканча бутуңуз, денеңиз жылуу жүрөт. Бул сууктарды чыгарат, хондроз, артрит, артроз жана тамандагы сууктарды чыгарат. Эркектер төшөктө слабый болуп жатса, простаты аз болуп жатса, импотенттин белгилери болуп жатса, бат-бат заара кылып атса, анда чакшыр дарысы өтө жакшы жардам берет. Бул чөптөрдөн жасалган, муну ичкенде биринчи же экинчи күнү таасир бергенин сезесиз. Буну аял кишилер да ичсе болот. Бул жана бөйрөк ооруган циститтерге дагы аял кишилерге жакшы жардам берет. Саламатсыздарбы, урматтуу ыр көрөрмандары, күлкү көрөрмандары. Сиздер үчүн эски ырларды эске салып, улуу композитор, Кыргыз Республикасынын эл артисти Асанкалый Керимбаевдин Акмаралым аттуу чыгармасын аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. Күтүп. Чертип турган терезеңдин.